Мал чарбачылыгына ылайыктуу 6 сотух, эки комната временкасы менен ушул чоң мал сарай сатууга чыкты, туугандар. Бул 1-Май району, Салкын конушунда, Ниет көчөсү, 11-даректе жайгашкан. Достор, сиздер бул жака келүү үчүн Молодая Гвардия менен түз эле түшүп келсеңиздер, Озерный конушу, андан бери Мурас Ордо, Мурас Ордонун центринде Мурас Сити магазининен ориентир алып, өйдө карап чыгып келсеңиздер, тооду карай мына Салкын конушу. Ушунан эле келип, оңго бурулсаңыздар, мына магазинди ориентир алып, Ниет көчөсү, 11-даректе сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Мектеп, бала бакча баары бар. Мектеп бирөө эмес, эки мектеп бар бул жакта. Бала бакча мамлекеттики и частный бала бакча дагы бар, туугандар. Мына, достор, бул сатылуучу үйүбүздүн көчө жактагы көрүнүшү. Үйдүн айланасы кругом моундай блок менен тосулган, көчөлөрү кенен. Мына светтер бар, суу бар, мектеп, бала бакча бар. Мына бул жагда мына блок бүткөн жерден ылдыйкы кошунасы менен чектешкен жер болсо, бул жерде мына чоң ворота, ал жака келип, тетиги столбанын ар жагынан блок бүткөн жерден өйдөңкү кошунасы менен чектешкен жери. Көчөлөр моундай болгон, кенен, эки машина, үч машина жөн эле бул жака баткыдай. Мына, достор, сатылуучу үйүбүздүн короо жайына кирдик. Киргенде эле моундай болгон чоң площадка, бул жагында моундай чоң мына мал сарай, ат бакканга, уй байлаганга, бука байлаганга, а бул жагында мына кой байлап, кой баккан экен. Мына койдун атайын местасы мындай, астында тапчандары менен, и бул жагында эки комната временкасы менен. Мына, достор, бул сатылуучу үйүбүздүн ичине кирдик. Киргенде эле бул жакта мына кире бериши, и бул жагында мына бир комната. Мына комнатабыз ичи абдан жакшы, тыкан жайгашкан. Бул жагында дагы бир комнатабыз жайгашкан. Мынакей, күн чыгыш жагынан айнектер орнотулган, үйдүн ичине суу чыккан, и бул жагында мына санузел. Бул жагында санузел, мына аристон баары орношкон. Мына, достор, бул жакта мал сарайдын астында моундай болгон чоң навес, бул жака кой баксаңыздар болот. И могу жагында мына 25ке 10,5 болгон моундай чоң мал сарай. Ичинде суусу бар, мына. Ичинде мына, туугандар, суусу бар. Моундай лотоктой болгон акырлар, бияктан суу чыгат, мынакей. Суу бар и свет бар, моундай болгон вентилятор менен. Ичине 38 уй же буканы батырсаңар болот. А үстүндөгү чөп сактаган жерине 2,5 миң чөп пресс кенен батат, туугандар. Мал сарайыбыздын узун туурасы 22ге 10,5. Мына астыда моундай болгон кирпичтер төшөлгөн. Бул жагында атайын мусорлар кетет, мына лоток бар бул жагында, и могул жагына мына уй же ат, бука, кайсы эле малды байласаңыздар болот, туугандар. Негизинен бул жакта мал бакканга жана дыйканчылык кылганга абдан ыңгайлуу да. Мына мал сарайыбыздын үстү, мына чөп баскан жери 2,5 миң түк жөн эле батат дейт. Мына алты моундай болгон вытяжка бар экен атайын сарайдачы, и могу жеринде астына чөп таштаганга дагы атайын орундук бар экен, туугандар. Анан, достор, айтмакчы, могул ат байлаган могу тележка дагы сатылат, достор, ушуну дагы сүйлөшсөңүздөр болот. Мына, достор, бул мал сарайыбыздын астынан көрүнүшү. Мына бул жакта дагы үч ат байлаганга атайын месталар бар. Бул биринчи эмеси жай, могул жерде экинчи ат байлаганга, и бул жагында үчүнчү ат байлаганга. Астында моундай болгон навеси менен, и бул жака чыксаңыздар, могул жактан бул жака дагы бир ход бар экен. Үйдүн айланасы кругом моундай болгон блок менен тосулган, туугандар. Үйдүн баасы 100 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар, түздөн түз, ортомчусуз ээси менен сүйлөшсөңүздөр болот. Ээсинин номери 551 05 52 83 номерлерине чалып кайрылсаңыздар болот.